Assalamu alaikum. Мекендеш медиа YouTube каналын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүн мен сиздерге буюрса жакшы жаңылык менен бөлүшөйүн деп атам. Мен өз негизи ниетим бар болчу, пландар бар болчу. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Буюрса 20 дагы 2 жуманын ичинде инкубаторубуздан жөжөлөрүбүз чыгат. Ошол жөжөлөрдүн арасынан буюрса мен кайрымдуулук иштерин кылайын деп атам. Сиздердин лайкыңыздар, комментарийиңиздер сөзсүз керек бул видеого калтырыңыздар. Себеби мен ойлонуп атам, өткөндө комментарийге да калтырыпсыздар. Ушундай кыйналган үй бүлөлөргө же болбосо карылар үйүнө дегендей сунуш ой пикир калтырыпсыздар. Ошону сиздер азыркы ушул видеодо калтырыңыздар, мен ошого карата чечим кабыл алайын. Кыйналган үй бүлөлөргө берсек туура болобу, же болбосо балдар үйүнө берсек болобу, же карылардын үйүнө берсек болобу? Мен колдон келишинче кайрымдуулукту кылам. Андыктан лайк, комментарий сөзсүз лайк басыңыздар, комментарий сөзсүз түрдө жазыңыздар, жакшылык ишке себепчи болуңуздар. Себеби сиздердин комментариңиздер мен үчүн абдан маанилүү. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Бүгүн сиздерге өтө кызыктуу видео тартып алайын. Пайдалуу болот. Мен ишенем сиздерге. Ошондуктан анда эмесе кеттик. Туугандар, мен бул эмелерди көрсөткөн себеби мен пример кылып эле сиздерге дагы бир аз болсо дагы маанилүү видео тартайын деп атам. Анткени бул жерде өзүңүздөр көргөндөй кызыл тооктор турат. Булардын аты корейский тоджон, эт жана жумуртка багытындагы порода тооктор. Бул тооктор мекени Корея, 1 жылда тукум берүүсү мен угушумча 300 тегерегинде деп уктум. Анан эт берүүсү дагы жерсиден бирок кичинераак, бирок көлөмү чоң, бирок жакшы тооктор, өтө жакшы, мага жакты. Буюрса быйыл да көбөйтөйүн деп атам, бирок шартым болуп, быйыл азыраак болуп калды, буюрса күзгө же кийинки жылга дагы көбөйтөм деген пландар бар. Бул боюнча азыр дагы мен Oasis Agro'нун иштеген балдар менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атам. Ушул тооктордун канын алмаштырганга Кореядан дагы алып келебиз деген пландар болуп атат. Алар менен сүйлөштүм, бирок азыркы учурда Кореядан быйыл алдыртайлы десек, Кореяда карантин болгонуна байланыштуу ал жактан жумуртка эч кандай тоок боюнча эчтеке чыгара албай атат экен. Ошого быйылгыга калды. Туугандар, бул жерде азыр мен буларды көрсөткөнүмдүн себеби булардан башка дагы мен ар жакта билесиздер, мурдакы видеолордо көрсөткөнмүн. Ал жакта да тоокторум көп. Бул жерде азыр 6 мекиш, 1 короз койгонмун да. Өзү негизи ушундай болуш керек. Ушундай болуш керек. 6га же 7ге 1 болуш керек. Себеби булар оплод деп коет. Оплод дегени бул жумуртканын ичинде баягы уруктук же болбосо жөжө ачуу проценти жакшы болот. Эгерде сиздер мисалы үчүн менде эле шартым жок, мына өзүңүздөр көрүп турган бул сарайдын үстү жагын эле тооктор көптүгүнө байланыштуу мына үстүн эле ушинтип сетка менен тосуп ушундай кылып койгонмун. Бул жактары уже тоодо жашайбыз биз. Возможность жок кеңейткенге. Ошого 7ге 1 кылып ушундай кылганмын. Бул жакшы болот. Себеби эгерде сиздер мисалы үчүн көбүрөөк эмеге көп тоокторго көп корозду аралаштырып коесуз, эми негизи шарты жок. Бул технологиясы боюнча айтып атам да. Ушундай кылсаңыздар оплод жакшы болот. Бул дегени оплод дегени бул жөжө чыгуу проценти жакшы болот. 6га 1, 7ге 1 жакшы болот. Ошондуктан өзү камера кылып, семейка деп коет, ушундай кылып караш керек өзү негизичи. Бирок биз ага эми ар кимдин эле мүмкүнчүлүгү шарты боло бербейт. Ошондуктан эгерде мүмкүнчүлүгүңүздөр болсо, ушундай 6га 7ге 1 кылып, ушундай эме кылыңыздар. Анан мындай баллон коюп туруп, ичине күл ушундай бирдемелерди салып койсоңуздар буланат. Мүмкүнчүлүгүңүздөр болсо, эжек тоок кармагандар, шартыңыздар болсо, зерикпесеңиздер, ушинтип семейка кылып кармасаңыздар сонун болот. Бул инкубационный жумурткага жакшы болот. Анан бул жака суу куюп койгонмун. Анан мына суу куюп коем. Бул суу 3 күн 4 күнгө жетет. Кече булар жумуртка берүүсү жакшы. Кече 6 тууганда, азыр 3 тууптур, балким кечке чейин дагы тууп калабы. Анан бул жакта мен фазан дагы багам туугандар. Өзүм негизи кызыгам, бирок мен муну бизнес үчүн эмес, мен өзүм үчүн багам. Мен өзүм охотага кызыкпайм, бирок ушундай ушул нерсени дагы багып көрөйүн деп атам. Мен негизи эксперимент кылганды жакшы көрөм ар бир нерсеничи.
Ошондуктан бул да ушундай фазандарды бирөө белекке берген, ошону азыр багып көбөйтөйүн деп атам. Буну көбөйтүп туугандар, буну буюрса тоого кое берейин деген пландар бар. Азыр булардын 1-2 чөжөлөрүн алып калам. Азыр эми жумуртка кирип баштады. 2ден 3төн тууп атат, мына азыр дагы тууп коюптур. Буларды мында укрытие, булар баягындай жапайы да. Жапайы болгондон кийин буларга кичине шарт түзүш керек, кол тийбей атат. Эми буюрса бүгүн эртең мына кылайын деп атам. Мына уже жумуртка бере баштаптыр мына. Мына жумурткасы мына ушундай болот экен. Тооктукунан кичине, кекиликтин жумурткасынан чоңураак, ошонун тегерегинде эле болот экен. Кекиликтики деле ушундай мындай. Көгүш цветте, жашылгыч цветте. Мына көрүнүп атабы? Көлөмү где-то 3 сантиметрдин тегерегинде да. Эни 2-2,5 сантиметр. Так, бул кадимкиде тоого караганда эле карай берсем, мына мен мынага жем салып койгонмун, бул жака суу коюп койгонмун. Мына кичине башкачараак цвети. Буларды мен бизнес кылбайм, бул тоого кое берем буюрса. Негизи бул талааларда, камыштардын араларында көп болот. Ошого биздин деле тоолордо көбөйсүн деген максатта ушуну алдыртып көбөйтүп атам. Булар сатылбайт, дагы сатасыңбы дегендер болуп жүрбөсүн. Булар сатылбайт туугандар. Булар көбөйтүш үчүн кылып атам. Муну тоого кое беребиз. Буюрса жумурткаларын алып, тоого көбөйтүү деген ниеттерим бар. Ошондуктан бул нерсени дагы багып көрдүм. Бирок бакса болот экен. Жапайы былтыр мен ушулардын жумурткасын алып келгенде мен ачтырып бергенмин. Тооктун эле эмеси да ача берет экен, инкубациясында ошол температурада ачат экен. Анан бул өтө мындай чырайлуу келет экен. Муну вольер кылып туруп эшик алдыга бир семе, мисалы үчүн бир мекиш, бир короз кылып коюп койсоңуздар, эшик алдыга декоративный кылып, сонун болот экен. Жемди өтө аз жейт экен. Анан булар кышында семирет экен жылтырап, жайында, күзүндө мынтип түптөр түшүп, жүдөп ушундай болуп калат экен. Мына сиздер көрүп аткан кызылдары, булар короздору, мыналары мекиштери. Анан булар чындыгында чырайлуу келет экен. Анан булар дагы кандай өзгөчөлүктөр? Баары бир жапайылыгы барат, адамдан коркот, кыйкырат, тополоң кылат, анан бири-бири менен чокушат. Буга очкиден тагып коюшум керек эми. Очки тагып коюш керек бири-бирин чокубаш үчүн. Анан булардын түрү көп негизи. Золотой фазан деп коет, дагы башка фазандар деп коет. Эми буюрса быйыл кекилик дагы багайын деп атам. Ага дагы кичине шарт кылышым керек. Ага чейин дагы шарт кылышым керек. Анан сонун кылып, вольер кылып, буюрса аны да сиздерге көрсөтөм. Ушундай туугандар, мен ар бир нерсени кылганды жакшы көрөм өзү негизичи. Мындай миң уккандан бир көр дегендей кызыгып кылып атам. Бирок булар сатылбайт. Дагы бир жолу кайталайын. Сатылбайт. Өзүм үчүн эле бул тоого кое берейин деген ниеттер бар, максаттар бар. Буну бир Айша атам былтыр, кара, сенде ушундай инкубаторуң бар экен, кызыгасың. Мен караганга мүмкүнчүлүгүм болбой атат. Тоого кое беребиз дегенде макул деп алганмын. Ошондон бери көбөйтүп атам. Ошондой туугандар, менин ушундай фермама эмеге сөзсүз комментарий, сунуш, ой пикир жазыңыздар. Менин видеолорум мен сиздерге пайдалуу болот деп ойлоймун, ар бир видеолорум. Ошондуктан комментарий, лайк сөзсүз керек сиздерден. Эчтеке кетпейт, болгону бир лайк, бир комментарий жазып коюңуздар. Мына тоого карагандай эле ушинтип карай бересиздер. Бир экөөнү кылып койсоңуздар жетет. Быйылгыга буюрса ак кекилик менен кадимки домашний кекиликтен кылайын деп атам. Буюрса кекиликтер дагы болот. Аны да видеого чыгарабыз. Анан туугандар, менде азыр жөжөлөр бар. Жөжөлөрдү да көрсөтөйүн. Сатууга чыккан. 2 жумалык болуп калды. Алам десеңиздер, экран астагы номерге кайрылыңыздар. Булар кадимки эле тоокторум. Мурдагы видеодо көрсөткөндөй адлерим. Привозной. Бул жакта жөжөлөр. Булар жанагы тоджондуклар. 2 жума болуп калды. Ден соолуктары жакшы. Жем жеп атат. Жөжөкана мына брудер. Ушундай инфракрасный лампаны коюп койгонмун. Ушундай эле чоңоюп атат. Сонун жана көрсөткөн тоджондун балдары буларчы. Булар болсо
Легорн жөжөлөр. Легорн белый стандарт. Жумуртканы өтө аябай көп берген жөжө. Бирок булар этке жок. Кичинекей тоок болот, бирок жумуртка берүүсү абдан жакшы. Абдан жакшы. Мындай поилкаларда, кормушкаларда ушинтип багып атабыз. Алам десеңиздер экран астагы номерге кайрылыңыздар. Кантип караш жолжоболоруну өзүм үйрөтөм. Бул жакта мына адлерлерим тууп коюптур 6-8. Анан мындай шустрыйраактары бар, мындай кычыктарга деле кирип туу берет. Эсте болсо болду, буларга өздөрү батса болду. Ушундай тууп таштат. Бул жактарга дагы чыгып алыптыр. Так. Бул жактарда Легорн мен айткандай мына көрдүңүздөрбү? Бул кечке чейин дагы туат. Азыр 3, 6, 9, 10ду тууптур. 13-15ке чейин тууп аткан. Булар жаш тооктор. Жемди дагы аз жейт. Мына сагыргысаган жемдерим турат дагы эле. Жебептир мына. Мына бул жака дагы адлерлер тууп атат. Тиги жакта дагы бирөөсү турат тукум. Ушундай туугандар, жөжөлөр бар. Буюрса аз эле калды. Аны да бирөө алып кетебиз деп атат. Кимге насип болсо ошол. Сөзсүз түрдө комментарий, лайк басыңыздар туугандар. Сиздерде да ушундай чарбачылык ферма тоок багууну сиздерге дагы насип кылсын. Мен дагы чын жүрөктөн каалайм. Ар бир үйдө ушундай ар түрдүү жумуртка, эт жана жумуртка багытындагы тооктор ар бир үйдө болушун каалайм. Сиздер дагы комментарий, лайкты сөзсүз басыңыздар. Сөзсүз сиздерден суранып кетем. Жана видеонун башында айткандай, сиздер дагы жакшылыкка себепчи болуп, сунуш ой пикириңиздерди калтырыңыздар туугандар. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.